Саламатсыздарбы, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Кечээ гана коомдук транспорттардын тарифин жогорулатуу пландалып жатканы тууралуу айтылды. Биз бүгүн шаар тургундарынан бул тууралуу алардын ою кандай экенин билмекчибиз. Эмесе кеттик анда. Бишкекте коомдук транспорттун тарифин көтөрүү сунушталууда да, сиз ушуга кандай карайсыз? Эмне үчүн көтөрөт? Болбойт да көтөрүү. Макулсузбу, макул эмессизби? Мен макул эмесмин эч кандай. Эмнеге көтөрбөш керек? Эмне, пенсионерлер кыйналат, окуучулар кыйналат, студенттер. Я не знаю, я считаю, что здесь у вас очень дешевые тарифы. Значит, я прокатился на маршрутке 15 сом, на троллейбусе 11 сом. У нас в России 30-40 рублей. Это сколько в сомах? 50, наверное, сом. Поэтому, да, для россиян цены именно на проезд очень дешевые. Но жилье, к сожалению, у вас тоже подорожало из-за нас, россиян. Я не очень похож на россиянина, но я россиянин, поверьте мне. Просто я так выгляжу. Вот. Вы согласны, да? Я очень сочувствую и сопереживаю людям, которые не могут себе позволить. И для них повышение цен будет являться шоком, если оно будет, да, то есть будет повышение цен. Планируется, но не Планируется. знаю. Не знаю, мне лично как бы это со скольки до скольки, с 11 до 20 сом, мне это не ударит по карману, но если местным жителям это критично, конечно, я всецело за них, и я против, если так. Эми мен эмне деп айтышым керек? Мурун дагы көтөрөбүз деп көтөрүлбөдүбү? Анан эми заманга жараша Сиз макулсузбу көтөрсө. же макул эмессизби? Эми баардыгы кымбатчылык болуп атат, пенсияны көтөрүп берип атат. Билбейм, эми эл катары эле болобуз го, айта албайм. Ну, смотря как, они тоже заслуживают. Они тоже, Согласна, да, с утра до вечера водить — это тоже трудно очень. И как бы им тоже нужно да как-то зарабатывать. Они с утра до 6, ну, с утра вот с 6 до 11, до 12 машину водить — это очень трудно. Все, спасибо. А вы как? Я не знаю, я в основном на такси. Эми ага караганда, эми баягы күйүүчү май баары тең кымбаттап аткан үчүн эми ошого жараша кымбаттайт го деп. Сиз макулсуз? Анда да анан а тиги күйүүчү май арзан болсо, тиги жол кире да арзан болмок да. Эгерде өйдө болгон эме кымбаттап атса күйүүчү май, а тиги жанагы жол киреникин кантип кымбаттата алат, эме кымбаттатпайт тиги эмелер, айдоочулар. Ушундай учурда бирок баягы элдин көйгөйүн элди кошо карап коюш керек да. Элдин алган айлык маянасы арзан, аз болуп турганда, элдин баскан турганы эле баягы жол менен чыгып кетет да. Ошол жагын да эмеге алып коюш керек да негизи. Сиз макулсузбу же макул эмессизби? Макул эмесмин да, если көп болуп калса. Я вот не местный, я вот тут на пару дней как турист. Мне кажется, нет, пока не повысят пенсию и зарплату. Ну, повысили же пенсию. Ну, пенсию повысили не настолько, чтобы пенсионеры платили столько денег за проезд. Извините. Вы не согласны? Нет, я не согласна. Макул элебиз, биз деле пенсионербиз, жарым акчасын төлөп атабыз, бирок шопурларга да кыйын болуп атат. Үстүнөн жол кире кичине аз аз болсо да эмес, алардын запчасттары, аренда айдаган, машина айдагандар бар да. Эми жүрөм, көп эмес, бирок көп эмес да. Жок, тоже көп эмес, машина менен эле. А, нет, конечно. Хотя у меня, как инвалид, у меня бесплатный троллейбус. За это спасибо. Ух ты, дороговато, да, что-то? Ну, с одной стороны, да, может. Бензин тоже дорожает же. Бензин литр сколько сейчас? 67 сомов, да? 53 сома, да? Может, в связи с этим. Анткени окуучулар иштебейт, алардын ата энеси иштейт, анан аларга деле өтө кымбат болуп кетет. Адамдар үчүн бул өтө эле, кандай десем, оорлук келтирет. Анан баягы өкмөт кээ бирлер, кээ бир адамдардын айлык маянасын көтөрүп койгон үчүн баардык элдерге, кандай десем, эме болот да, эми оор эле болуп калат. Баардык элдердин зарплатасы көтөрүлгөн жок да, туурабы? Ошондуктан азырынча кичине кое турушса болмок, менин оюм ошо. Биз угуп алып в шоке были, честно. У меня хороший киргизский гормен. Пожалуйста, это 20 сом. Нет, хорошо, 15 сом нормально. 20 сом. У меня 2 года потом можно это Кыргызстан, это 8 сом. 8 сом, потом 10 сом. 10 сом, потом 15 сом. 15 сом нормально. Это маршрутка нормально, у меня нормально, хорошо. 20 сом, у меня нет проблем. Poor people, киргизский, like, мальчики, это 20 сом нет, хорошо. А, спасибо. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, коомдук транспортто жол киренин жогорулашына каршы чыккандар дагы жана макул болгондор дагы болду. Ал эми сиздин оюңуз кандай? Бул тууралуу биздин комментарий бөлүкчөбүзгө жаза кетиңиз. Кийинки берүүдөн амандашканча саламатта туруңуз.